Негизде эки тараптуу кызматташтык 2023 жылдын 15 июнунда кол коюлган. Бүгүн эки облустун өкүлдөрү соода-экономикалык, илимий-техникалык жана социалдык-маданий чөйрөлөрдө кызматташуу жөнүндө макулдашууну ишке ашыруу боюнча меморандумга кол коюшту. Андан соң эки тарап тең кызматташуунун актуалдуулугун талкуулап, кандай мүмкүнчүлүктөр бар экенин ортого салышты. На сегодняшний день стабильно развивается торгово-экономическое отношение области. Учурда соода-экономикалык абал боюнча кызматташтык Ленинград облусу менен жана башка Орусиянын аймактары менен кызматташуу кызуу жүрүп жатат. Биз мындан ары да кызматташтыкты арттырууга кызыктарбыз. Ошондой эле Чүй облусу менен Ленинград облусунда тыгыз кызматташуу потенциалы бийик. Биздин облус өлкөнүн түндүк тарабында орун алган, өнүккөн региондордун катарында көбүнесе айыл чарба өндүрүштүк тармагында иш алып барылат. Чүй облусу өндүрүштүк тармакта лидерлик кылат. Мындан тышкары туризм тармагында да ийгиликтүү иш-аракеттер бар. Ал эми Россия Федерациясынын Ленинград облусунун губернатору Александр Дрозденко өз кезегинде соода-экономикалык кызматташтыкты жана гуманитардык байланыштарды өнүктүрүүгө кызыктар экенин билдирди. Ал ошондой эле Чүй облусу менен өз ара аракеттенүүнү өнүктүрүүгө чоң маани берилерин айтып өттү. Мы искренне заинтересованы в укреплении дружеских партнерских. Кыргыз Республикасы менен достук, өнөктөштүк кызматташтыгына кызыктарбыз. Бул кызматташтык эки өлкөгө тең маанилүү, пайдалуу, ишенимдүү жана кызыкчылыгыбыз бир деп ишенимдүү айта алам. Ошондой эле эки өлкөнүн буга чейинки иш-аракеттери жана азыр кол коюлган кызматташтык элдин кызыкчылыгына басым жасалат. Обеспечили рост торгово-экономического сотрудничества, конечно же, прежде всего в интересах наших стран и в интересах наших жителей. Ошондой эле эки тараптуу келишимдин негизинде илим-билим тармагына Чүй облусунун Аламүдүн району жана Ленинград облусунун Тосненский муниципалдык району менен кызматташууну арттыруу жаңы багыттарга чыгуу боюнча меморандумга кол коюлду. Бүгүн биздин районубузда өзгөчө күн болду десек болот. Себеби биз Россия Федерациясынын Ленинград облусунун Тосненский муниципалдык району менен соода-экономикалык байланыш боюнча меморандумга кол койдук. Бул негизинен биздин район туризм, айчара багытында иштерге көп маани берет. Ошонун үстүндө ушул иштейбиз дейбиз. Бүгүнкү меморандум өзгөчө маани берет десек болот. Себеби бүгүнкү сүйлөшүүдө билим берүү тармагына да көп сөздөр болду. Ошонун үстүндө да иш алып барабыз деп ойлойбуз. Окшоштор бар экен. Себеби Тосненский районунда исторический тарыхый туризм бар экен, а биздин райондагы Аларча резиденциясы чуңкурча жайылып бүт бар ушул туризм багытында иштер жүргүзүп атабыз. Эки тараптуу сүйлөшүүлөрдүн алкагында эки облустун экспорт-импортко мүмкүнчүлүктөрү боюнча дагы талкуу жүрдү. Ошондой эле сунуш пикирлер да ортого салынып, кызматташуу эки тарап үчүн пайдалуу жана жемиштүү болорун белгилеп өтүштү. Нурай Кайратова, Асылбек Курбаналиев, Эсен Үсөнбеков, УТРК Чүй.